Премьер-министр Абылгазиевдин демилгеси менен өкмөттүн бардык автопаркы жаңыланышы керек. Кычыраган кымбат баалуу кызматтык жол тандабастары менен бизнес класстагы автоунаалардын ордуна жупуну капчык үчүн үнөмдүү электромобилдер пайда болот. Албетте уккан кулакка ишенүү кыйын, бирок өкмөт башчынын мындай сунушу өкмөттө колдоого алынууда. Анткени менен бул тууралуу баары эле айтып берүүгө батынган жок. Камерадан качкан аткаминерлер өздөрүнүн кымбат унааларына отурган бойдон көздөн кайын болушту. Тегеле бош жүрөт мына бирөөнүн машиналары менен. Жарасын он мне гости будут так туда-сюда. Кийин белгилүү болгондой журналисттерден качкан унаа өкмөттүн аппарат жетекчисинин орун басары Эмилбек Бусурманкуловго таандык эмес болуп чыкты. Ал кызматтуу унаа пайдаланбайт экен. Өзүнүн жеке машинесин зарыл болгон учурда гана, мисалы күтүүсүздөн аймактарга командировкага чыгып калса айдайт. Негизи ал жумушка жөө келип кетүүнү туура көрөрүн айтат. Бул жоругун аткаминер кесиптештерине да сунуштайм дейт. Премьердин электромобилдерге өтүү идеясын Бусурманкулов толугу менен колдоого алууга даяр. Мен колдойт элем премьер-министрдин өкмөт башчынын сунуштарын, позициясын. Жада калса биз мындай машинада жүрбөй, жөө жүргөнүбүз жакшы болот эле деген. Азыр мен машина менен деле жүрбөйм, мен болушунча жөө жүргөнгө аракет кылам. Менчик машинага колдонгон азыр көрүп атпайсызбы ушу пробканын айынан азыр көбү самокатта, велосипедте жүрүп атпайбы, ошолорду колдойт элем. Батыраак жетесиң да. И ден соолукка пайда, и экологияга пайда дегендей. Негизи премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев маморгандардын автопаркын электромобилдерге өткөрүү программасын иштеп чыгууну тапшырган. Бирок ошол эле учурда бул демилгени ишке ашыруу үчүн бюджеттен 1 сом коротулбашы керек деген талабы бар. Шаардын экологиясына тынчсызданган министрлер кабинетинин башчысы аткаминерлерди электромобилге өткөрүү менен автопаркты оңдоо жана аны камсыздоого кеткен каражатты күйүүчү майга жумшалган акчаны үнөмдөөнү каалоодо. Премьер-министр Кыргызской республики не так давно встречал. Премьер-министр жакында эле Европа өнүктүрүү жана реконструкция банкынын директорлор кеңешинин курамына кирген бардык мүчөсү менен жолуккан. Аталган банк биздин өлкөнү колдоп, бизге көп эле долбоорлорго жеңилдетилген насыя жана гранттарды бөлүүдө. Ошон үчүн биз бул жагдайдан колдонуп, электромобилдерди субсидия менен алышыбыз керек. Кредиты льготные выделяет, гранты. Программаны иштеп чыгуу тапшырмасы экономика министрлигине жүктөлгөн. Чынында аталган ведомство бул маселенин үстүнөн бир нече жылдан бери иштеп келет. Калк арасында электромобилдерге болгон суроо талапты жогорулатуу үчүн бажы төлөмү алынып салынган. Ошондой эле өкмөттүн белгилөөсүндө электромобилдердин батареяларын кубаттоо үчүн электр энергиясына 1 сом 59 тыйын өлчөмүндө атайын баа бекитилет. У нас каждым годом увеличивается. Бизде жыл сайын электромобилдердин саны өсүүдө. Азыр өлкөдө 100дөн ашуун ушундай унаа бар. Эми тийиштүү инфраструктура түзүү зарылдыгы пайда болду. Май коюучу жайларда кошумча шарт түзүү зарыл. Долбоорду ишке ашыруу үчүн биз электромобилдер боюнча дирекция түзүүнү демилгелегенбиз. Инициировали создание дирекции по электромобилям. Өкмөт башчынын пикиринде Кыргызстандагы электр энергиясына болгон тарифти эске алганда өлкөдө электромобилдерди колдонуу потенциалы жогору. Бирок ал калың элдин катмарына жайылуу үчүн биринчи кезекте аткаминерлер өздөрү үлгү көрсөтүп, капчыкка үнөмдүү электромобилдерге жапырт өтүүсү зарыл. Абылгазиевдин айткандары турмушка ашканга чейин өкмөт мүчөлөрү менен Борбор калаанын тургундары бензин менен жүргөн унааны колдонуп, абанын булгануусуна салымын кошо беришмекчи. Себеби мамлекеттик каттоо кызматынын маалыматына ылайык 2017 жылы республикада 1 миллион 173 миң транспорттук каражат катталган болсо, анын 94,6%-нын чыгарылганына 10 жыл же андан ашык убакыт өткөн. Чынара Нурсеитова, Перизат Бакытова, Эрмек Райымбеков, Нью ТВ.